Садыр Нурғазоевич, біздің бір сұраныш бар. Депутаттарға şu mizamda girgizsek deputatlıkka 55 yaştan ödesin gara şaylay turan kılıp. Yaşlardı cumuşka, ilimge üretip, şular biznes menen mamleketin içinde iştep, mizamda yok degende 5 yıl mamleketin içinde iştep, 5 yıl jetekçi olup, Kırgız tilin jakşı bilip, adabiyatın tarihini bilgen, jogorku bilimdi, tajribalı adamlardı deputat kılsak. Antpesek bizdin hazır Kırgızstanda deputat boluş moda olup, yaşlardın psikikası bozulup, men deputat bolsam bayı dekemin, men deputat bolsam jakşı yaşa dekem dep, şunday başkaça bir oylar payda olup atadi. Uşunu esingizge salıp, konstitutsiyaga şu girgizsek, deputatlıkka bala çakasını üylep, jaylap, elge hizmet kılıp, yaşı 55 yaştan 2 sozupka, şu deputatlıkka şaylaganga, şunu mizamga girgizsek. Şunu men sizden suranıp gidetilek. Biz Sadır Nurғазоевичті қолдаймыз. Қол сапалыға. Рахмат. Депутаттар бойынша. Ben özüm birinci жолу депутат болып келгенде, саясатқа келгенде 2005 жылы bir мандаттуу округтардан депутат болып келгенмин, Түп районунан. Ал мезгилде ар бир райондун өзүнүн депутаты, кээ бир чоң райондон 2-ден 3-төн депутат келген болчу, билесиздер жакшы. Андан бери карай партийный система деп, мына бүгүн 3-4 жолу партийный система келип, мамлекетти талкалап сазга батырды. Муну көрдүк мынакей. Анан эми азыр жаңы конституция боюнча реформалар жүрөт деп атпайсызбы? Ушул боюнча биз bir мандаттуу округга кайталы келели десек, партиялык система болсун деп дагы талашып аткандар бар. Жарымы одномандатный болсун, жарымы партийный болсун деп. Бирок долбоордо ошо жарымы одномандатный, жарымы партийный деп көрсөтүлдү. Сиздер мисалы кайсыл системасын тандайт элеңиздер? Мисалы азыр көпчүлүккө мен суроо берейин. Bir мандаттуубу же болбосо жарымы партийный, жарымы bir мандаттуубу? Мисалы bir мандаттуу дегендер кол көтөрүңүздөрчү мына, bir мандаттуу болсун дегендер. Почти 90%. А жарымы партийный, жарымы bir мандаттуу болсун дегендер кол көтөрүңөчү. Жок, мына Мынакей, почти жок экен. Ушул жерде канча адам отурат? Бир 5000дей адам отурат. 5000дей адамдын 100% bir мандаттууну каалап атасыздар, Мына жана сиз айтып аткан маселе боюнча мынакей ошондо жакшы жаштар анан баягындай билимдүүлөр келет эле деп атпайсызбы парламентке? Мен да ошентип ойлоймун. Анткени ар бир район өзүнүн балдарын 5 колундай жакшы билет. Kimisi на что способен дегендей. Ошон үчүн ошо bir мандаттуу болсо ошондо жакшы өзүңүздөр, ар ким өзүңүздөрдүн өкүлүңүздөрдү жибересиздер. 5 жыл бою сиздердин жогорку кеңештеги өкүлүңүздөр ким экенин билесиздер. Азыр өзүңөрдүн өкүлүңөр ким экенин билбеген учурлар көп да. Мисалы мен деле ошо 120 депутаттын бир 50-60-ын тааныбайт экенмин жакшы. Мына ошон үчүн мына ушундай сунуштарды киргизип атат да, мунун баарын эске алабыз. Рахмат. Sizin sunuşunuzda eski alağız. Саламатсыздарбы? Мен Ошарын тургуну, атым Үмүтай, фамилиям Эшимбекова. Кош келипсиз, Садыр Нурғожоевич, Ордолу Ош шаарына. Садыр Нурғожоевич, менин суроом, мен жеке суроом эмес, элдин мектеп маселеси боюнча дайым эле парламентте көтөрүлүп келет. Мектеп директорлору 5 жылдан кийин кызмат ордун бошотсун деп. Ош шаарындагы мектептер 10 эмес 100 деп саналат. Мектептин директорлору өзүнүн жеке менчигиндей кылып мектепти колдонуп калышкан. Ошол директорлор 5 жылдан кийин ошол местасын бошотуп кетсин, жаштарга берсин. Баягы чапанын сүдүрөгөн чалдар калгандай болуп, пенсиядан кийин 60-тан кийинки дагы директорлор бар мектепте. Мектеп Ош шаарында коррупцияга белчесинен бат. Бул маселени мен жергиликтүү бийликке тапшырайын, карап чыгышсын, анан сизге жообун айтат. Мына сиздин аты жөнүңүздү жазып алышты азыр. Бизде мынау Ош шаарында бизде мафия бар да, өтө чоң мафия. Бул Сүйүн Өмүрзаков барбы? Сүйүн Өмүрзаков. Ошонун бир тууган укасы Улуу Өмүрзаков
Batkende Karappa menen işler aydalganda mına oğul prokuraturadancı. Kayra siz gelgenden kayra şoga payda olup prokuratur geliptir. Bul Uluk Ömürzakov, Muhammed Umar degen özünçe sportsmenler toplap, özünçe bir adel akırını açkan. Azır büt oş şarında maşına minen aytabız. Жақшырақ машина мінсек дол алышат. Анағы карьерлерді, жерлерді бүт ұшлары басып алышқан, бар жоғыча. Ана мынау Елнұра Өмірзақова деген мына Қарасу районында Нариманда тергеуші болып істейді. Тергеуші болып істеп тұрып, ошол Наримандағы начальник министрдің орнында отырады азыр. Біз қанша арыз жазсаң да башқарсаңдағы мына Қарасу районында ошол обласын өтпейді. Себебі арыз жазып тұрып, жаңа министр емені арызды примат еткен министр іштен кетіп отыр. Бүт бар жоғын азыр. Ушул мафия башқарып алған. Сүйін Өмірзақовтың туғандары. Мынау бар жоғын сұрап көрдіңдер. Ішке кірсе дағы, шықса дағы Сүйін Өмірзақовқа приказ отчет беріп тұрамыз, бар жоғызшы. Бірге мисал, мынау асфальт салса дағы мынау жерге. 10 сантиметр болса 5 сантиметр ушул Улук Өмүрзаков чейт бердечи. Бул кандай кылып чейт? Мисалга мен машина алсам, 50 000 euroluk машина алсам, түнкү саат 12'de bir баласын жөнөтөт. Saat 3'te bir баласын жөнөтөт. Saat 5'te bir баласын жөнөтөт. Bir суткада эле. Таң атайын дегенде жаны чыгатта бересиң да болот ойлойм. Бизде мыйзам ош шаарында иштебейт. Урматтуу Садыр Нургалиевич, Siz gel azı bizim ümidimiz aşağı başladı. Bolmasa siz, bolmasanız biz bundan çıkıp Süleyman'a da aklımız yok öyle bir yerde. Şu Süleyman Mürzaklar'ın tuğanlarını başlık tutan. Түшүнүктүү. Эми бул маселе боюнча мына жергиликтүү өкмөттүн өкүлдөрү отурат, мэр отурат, мына мен тапшырма берейин, караңыздар булчу. Карап сиздердин ишиңиздер да бул жергиликтүү жерде мисалы мафия деп атат, дегенде мындай проблемаларын айтып атышат, сиздер караңыздар. Азыр келди. Карап, именно ушу азыркы мырзаны чакырып, проблеманы көтөрүп аткан мырзаны чакырып, разбираться эткиле ошогон, териштиргиле. Суроолор келип атат жазуу жүзүндө. Кыскача курулуш тармагына өтө кеч документация болуп жатат. 1 жылдан өтөт дейт. Кайра эле коррупция болуп жатат. Мен азыр дагы кайрылып кетейин, сөзүмдү айтып кетейин. Курулуш тармагына жанагындай трансформация ушул үй салып алган жерлерге ушундай инвесторлорго кечиктирилгис жасап бергиле документтерин. Кечиктирилгис. Мына жергиликтүү бийлик, өкмөттүн өкүлү айтыңыздар. Архитектурага, ГАСКага командаларды бериңиздер. Антип мурдакыдай акча сурап бюрократизм менен заниматься этишпесин. Саламатчылык айта бериңиз. Садыр Нуркожоев, саламатсызбы? Кош келиптирсиз ош жергесине. Сиз айтмакчы, коррупция бизде Кыргызстанда гүлдөп кеткен. Ошо коррупциянын курманы сиз болгонсуз. Азыр мен ошо коррупциянын курманына 3 ай болду. Мен ошо коррупциялардын аркасынан торна желине батырып, мен азыр көчөдө калдым. Бул коррупция Ак үйдө башталат. Ак үйдө сиздин иштеп аткан Шүкүрбеков Улукбек Абдумаликович турат. Анын тааныш туугандары бул жакта бардык жердештери болуп алып, бизге кысып жатат. Папанайлы өкмөтүнөн 545 жер участкасы берилсе, азыр бизди алды жер участканын ээлерин мыйзамсыз деп таап, бизди көчөдө калтырып отурат. Себеби булардын tanışları var Akuy'da. Sebep bulardın Karasу rayonunun hakimi var. Tosup durgan. Bular bardığı tutaşkan bir korrupsiyonерler. Kıska eldin karapayım, ellerin nemesi netpek. Biz kança жерге barmadık. Bizim işlerimizi var ödünlerdi. Şükür Өмүрзаковтун туғандары болса кутуруп жүрөт бул жерде. Даже келиндери кутуруп жүрөт. Азыр мына микрофонду талашып отурат. Улукбек Абдумаликович дегениңиз ким? Улукбек Абдумаликович деген ким өзү? Ким дедиңиз? Бергиле микрофонду. Микрофонду берип койгула. Şükürbekov
Abdumalikovich Kırgız hökümetinin aparatında gражданство bölümünde oturat. Al endi buna oturgan Turgunbayбай bu gelini bolat. Ошо өлүшүм жеринде талашат. Түшүнүктүү. Мен муну биге тактайын, баарын тактайын. Анан ушул жерде мына кимдин аты аталып ушинтип аткан болсо, мына ачык атап аткан адамдарга куугунтуктар болбосун. Мына жергиликтүү бийлик, өкмөттүн өкүлү көзөмөлгө алыңыздар. Мындай жөн гана териштирип, анан татынакай мындай адилеттүү чечимге келгидей болгула. Анан мына азыр аттарын атап атпайбы, мындай карапайым калк ушунун баары. Тигилер болсо чиновниктер, коррупционерлер көп мындай болуп келген 30 жылдан бери боло берет. Бирок ушуларды куугунтукка албагыдай болсун. Ошо аты аталып аткан чиновниктерге дагы эскертип кетем. Куугунтукка албаңыздар. Адилеттүү чечим, териштирип туруп адилеттүү чечим чыгаргандай бололу. Assalamu alaikum, Sadır Nurgözevich. Assalamu alaikum, qadırman qalqım. Men Alayro'nun namılı, familiyam Sulaymanov, atım İsavay. Men buna yerde bir 3-4 meseleni soru verin gelip da. Buna siz Kırgızstan başında yoğulup getiş nemesine doğru gelip kalganda gelip atasız. Buldan eldim vakti eken buna antip betmeyet durup sizge soruğunuzu verip söyleşke doğru gelip atasız. Buna Murun Muna şu Kırgız uşayda gelip oturgan adamlardan şu 100% büdjetten aylık alıp anam maaşağın pensiyonerlerine büdjetti qarab oturadi. Büdjetti toldura turgan bulaqtın biri Tamojna. En bir jetken korrupsiyalaşkan. Bunu siz bilgen beren, oşol azı siz bilesiz mi bilmeysiniz mi? Bugünkü günde dağı siz başka adamları koyganınız beren, mesela oşta Tamojna'nın Naçarlık özü kavlette oturup korrupsiya kılmagan beren, birinci zamı bugünkü günde dağı şapken alıp otadı. Atın azı ayıp veremem sizge. Atı Timur olsa gerek. Atı Timur olsa gerek, familiyasını bilmeyim. Yemi bu Tamojna'da çok bir nesi var da, korrupsiyanın en bir yolu. Tamojna'da kodeks boyunca Kıtay'da mesela yük çıka turgan bolsa, oşa sınıyer menen erkeştamdan aforum edip Karasu'ya geliş gerek. Karasu'da profesörler bir gerek. Ama Tamojna'da birden sayılı adam oynayanları, onlar Tamojna'ya şapkesi bir yere gelince daha da vermiyor. Yerine saat 9'da çıkan yük saat buraya gidecek aforumları olayı. Soğukta şoklar durat gelir. Kaçan oşa şapkesi verenler daha koyuyor, paranın başında anan gider. Bu nedense bu kanserliğin varlığından bilirler. Uçuna verilmişti, yüktüm vardır. Buna tabi arasında Pakistanlarla karası veren, Bulgar'ın Özbekistan, Kazakistanlar kullanıp geldi. Kanca şofurdu, kanca adamların hırsını getirdi. Bu biliyor, yetkinci yıllarında Avustralya'ya bir müddet fayda olmalı. Yanakı, Avustralya'nın altı kat gündür. Bayaklarında komisyona ayıkladı. Ağır maçta köprü altındaları şapkı etti. Bu farktı. O şu çıkan gündür, bu Avustralya yüklü kuvalarını yüklü salmanını o şu prosedura o şu köprü altında dolar. Sebebi Özbekistan'da rastlamışlar yüklü kuvalarını özbekler onlardan rastlamışlar. Uçun kuvalarını. Eğer şu bir 120 alın başlarının ardından 4.6 milyonlara şarkıyatını versek bunun özü 500 milyon dolar akçe olur bu konuda. 500 milyon. Vatandaş kaydan ağzında kurtuluştu. O yol. Bunu bir almış Avrupa'da atamaya yapar verdi. Sormaya yapar verdi. Onun vakit yapar verdi. Bu fark. Bizden de yapar. Kömürdü satsalar diye toymadı. Yerge rahmat. Ançamıca sep kılıp bunday kumantarını pamuş kılıp koyuttağı oşan menen bas olup o terisine batmaya getirdik gördümler. Üçüncü
Davir ayta turgan dersin. Sadırlar Kocayev, eğer sizden soranız, Konstitutsiyaga referendum kıla turgan bolsa, deputatlardan kol tiyvestigini alış gerek. Kol tiyvestigini almasanız, bu deputatlar bari böyle başka çapan iyi olan. Oşan için kol tiyvestigini birinci alışınız gerek. Oşanda Kırgızstan'ın olur, oşanda cevapkepçilik olur. Anan, sizden soranız buna Oştun oblastın prokuratura, şahardın prokuraturası, YSM'nin yetekçileri bugün almaşı. Bugün almaşıp etti sizden soranız. Sebebi bular turganda korrupsiyadan hiç kim güreşmeydi. Sizden soranız. Anan Davir sözüme koşunca bu şehirden çıkıp alaydan çıkıp söylep ulan Oştun merin bilek oğuz aytıp koymasam olmaydı. Kırgızstan'ın tarihinde mına şul Talaybek Sarıbaşıp'tay Oştu oңдоп түзөгөн mer болгон эмес. Ушул баланы элибиздин атынан, кечти өзүмүн үйүмүн атынан сизден суранам. Ушул баланы колтуңузга кысып, ошо билбегенин билгизип, билгенин ушундай колдоп кетишиңизди мен суранам. Рахмат, эми суроолоруңуз жоопсуз калтырбай кыскача жооп берип коеюн. Таможня боюнча баягы кыргызда жакшы сөз бар, балык башынан сасыйт деген. Баш жагын азыр тазалап атабыз. Бияка ылдый жагына чейин жетебиз. Эми сиз баягы ылдый жагындагы коррупция боюнча айтып атпайсызбы? Аягына чейин жетебиз. Таможня боюнча толук маалыматым бар, мага берген алып келип, азыр ал боюнча бардыгын караштырып атабыз. Мурда чөнтөккө түшүп жүргөн акчалар бюджеттин чөнтөгүнө түшөт. Айрым жерлерде, мисалы аэропортто жана башка жерлерде түшө баштады уже. Буга чейин жетебиз эми. Аган бир аз убакыт керек. Көмүрдүн баасы боюнча сурадым, азыр 2000 канча дедиңиз? 2800 экен ал айда. Ортомчулар пайда болуп кетип, ошо кымбаттап кетип атат деп атат. Буну мынакей өкмөттүн өкүлү карай турган болду. Оштун мэри боюнча болсо, мына биринчи эле күндөн баштап баягы тополоң чыкканда кетип калды дегенде мен өзүм чакыртканмын бардыгын тең. Акимдерди, мэрлерди, губернаторлорду, министрлерди келгиле, иштегиле. Өкмөттүн иши туруп калбасын, алдыга акырыңдан болсо да жылдыра бергиле. Анан кийин реформадан кийин баары баягы жаңыча келсин депчи. Ошон үчүн бизде мындай куугунтуктоо, өч алуу, же болбосо бирөөнү душман тутуу деген болбойт. Бардык нерсени айкөлдүк менен, кечиримдүүлүк, мээримдүүлүк менен чечебиз. Ошондуктан мына менин жанымда отурат, иштейт. Иштеп аткан адам иши менен көрүнүп турса элге, эмне үчүн аны кетиришибиз керек, иштеш керек. Андай адамдар, андай кадрлар. Урматтуу туугандар, суроону кыскача нуска берсеңиздер, суроо бере тургандар көп болуп атат, макулдашып алалы ошону. Assalamu alaikum. Umatu Sadun Kocaeli. Oşarımda hukukesiz sizge ilgili oldum. Ben üniversitenin adına geldiğimde birinci kupa üniversite işlerimin 4000 pensiyalar. Pensiyatı tarihine gittik. Pampetine gittik. Onu kayan yapardı. Ali Kurtar'ın da üniversitenin pensiyanın kutu bedeliyiz. Yani buna kuvatıyla boyunca bir adanla kılıp kuvatıyla 15 yıla simacıla bölpederiz. Tepsilen alın ne olur bize üniversitede böyle insanlar kopta yani o da üniversitede yapacak silah falan silah tuta yaptı falan ama beni yaktı tarih ben o da toğuşulan beri emek olup takdir olup bana çakan babam o da üniversitede ablam bir gömür bulup koyduğumuz hemen bir kolumda böyle bulan kadın var ya orada ben koydum ama komşuya taşıymam beni yaktı tanıdı. Silah ilgili
Түшүнүктүү болду сурооңуз. Мынакей азыр мага мэрге орада. Рахмат. Buradan 8 yıl özüm olmadı. Bana gramata verger. Ben hafta Рахмат. Ош шаарынын мэри азыр маалымат берди. 20-30 үй бүтүп атат дейт жакын арада. Ошо именно сизге бир квартира карап бериңиз дедик. Ошону карап бермей болдум азыр. Сиз өзүңүз журналист турбайсызбы?